Na, акумулятор жап жаңы. Чечилбейт акумулятор. Жаңмаса эле турат. Моно. Вот. Нигде не течет. Масло акпайт, бүт четко. На мотордун иштеши. Тыптын иштейт мотор. Булкатпай иштеп атат да. А бул карбюратордун воздуханы ушундай тагылып калган да. Тарак барак деген жер жок. Мояктан моле тыңкылдай берет. Монун үнүн алып салса, моякты жасап койсо моле шырылдай берет да. А муну деген мындай тартып койсоң үнү жоголуп кетет. Мотордун үнү эле. А так бүт четко. Азыр тиги машиненин ичинен көргөзөм. Бир да жери көп. Бир да жери күйбөйт эч нерсеси. Коробканын переключениясы. Силкебейт. Коробка силкебейт. Машинанын деле мондай карап калсаңыз.